Кийинки текшерүүгө тосулганына терезелери караңгылатылгандан сырткары ичинде жардам сурап кыйкырып жаткан кыз кишинин үнү угулуп жатты. Бирок тартип сакчылары аны карап койгондор гана болбосо эч чара көрүшпөй койду. Раз жена ругается. Откройте двери. Я вдруг не убиваюсь там. Открой двери. По-хорошему открой. Сейчас. Шеф, я же говорю, там брат с женой ругается. Не снимайте, пожалуйста. А ну так, подойди, братан, без камеры. Все, пойдем, пойдем. Только пусть уберет, да? Не, он со стороны, он подходить не будет. Все нормально, что вы хорошо снимаете? Чего вы так снимаете? Человек трезвый, все нормально. Азиат! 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 Брат, ну хороший, что такое? Фиксируйте просто, зачем снимать меня? Ты меня зачем снимаешь? Снимать. А? Так. Меня ты зачем снимаешь, братуха? Уберите, пожалуйста, я, вы проверьте, выпил я или нет. Что он меня снимает? Азиат, у нас с тобой уже было просто этот. Скажи, пусть уберет, а? Что он за мной просто снимает? Спирт ичимдигин ичкен эмесмин деп жаткан бала биздин буга чейинки чыгарылышыбыздын биринде спирт ичимдигин ичип алып түшкөнүн айтып бергенбиз. Ошого ичкен жокмун, баары жакшы деп, бирок унаасынын уруксат берилбеген жерлери караңгылатылып турганын эсине албагандай. Бул окуянын эң кызык жагдайы унан ичинде тартип сакчыларды көрүп жардам сурап жаткан кыздын чакырыгын инспекторлор кулак сыртында калтырып, айдоочунун айтканына ишенип эле калтырышты. Жана ал гана эмес, караңгылатылган терезелерине протокол түзүлгөнү менен анысын ордунан чечпей ошол бойдон айдап кетти. Маалымат үчүн айтып койсок, бул окуя боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы кыздын дооматы жок деп, мындан 2-3 күн өткөн соң түшүнүк каттарын алып эл алдына чыгарышкан. Бирок учурунда инспекторлор кызмат өтөп жатып, анын жардам сурганына жардам көрсөтпөй койгондору анык. Все тогда пусть снял. Все, свободненько. Мындан кийин эле текшерүүгө токтотулган унаанын айдоочулук көлүгү убактылуу жана анысынын да мөөнөтү өтүп кетиптир. Бул ирет Мерседести караңгылатылган терезеси менен кое берген инспекторлор ДУ Нексияны айыпына токтотуучу жайына жеткиришти.